Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар! Таш Көмүр шаары, 2020, 26-июнь. Таш Көмүр шаарында коюлган уруналар социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөргө уруна коюлду эле. Ошодон бери чогуу урунадан азыркы учурда орозо күнүндө коюлган уруналар Анара деген эжекебиз, сегиз балалуу эжебиз, эки бөйрөгүнөн муктаж болуп турган учуру. Ошо эжекебизге азыркы чогулган сумманын отчетун берели деп сиздерге айтып турабыз. Чакан отчет. Орозодон бери түшкөн сумманын жалпы суммасы 71 812 сом акча чогулуптур. Жалпы таш көмүрлүк момун мусулман бир туугандарга терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Ушундай кайдыгер карабай, көп түкүрсө көл болот. Ар бир кошкон салымыңыздарга Алла Таала эки дүйнөдө бактылуулук берген болсун. Үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар, оорубаңыздар. Кыргыз жаш күч коомдук бирикпесинин атынан сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Анан ошондой эле могу сумманын, жалпы сумманы бир тууган инисине өткүзүп берип атам. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Ушу кошкон салымыңарга баарыңа рахмат, Алла ыраазы болсун. Үй бүлөмдүн атынан ыраазылык билдиребиз. Кызмат кылган жигиттерге да Алла ыраазы болсун, э. Молодцы, жигиттер, Алла ыраазы болсун сиздерден.